саламатсыңарбы окуучулар бүгүнкү кыргыз тили сабагыбызды баштайбыз бүгүнкү өтө турган темабыз балдар сүрөттөө баяндоо ой жүгүртүү кептерин көркөм адабияттан байкоо жүргүзүү сабагы болуп саналат андыктан сабагыбызды баштадык сабагыбыздын максаты чыгармадан тексттерди алабыз аларды сүрөттөөгө баяндоого ой жүгүртүүгө мисалдарды байкайбыз алынган тексттерди талдайбыз жана ынтымактуулукка тарбияланабыз Андамесе балдар сабагыбызды баштадық. азыр бір текст алабыз андан соң талдап көрөбүз балдар Оқучылар бұғыны ұламышындағы тексттерден алдым эми қырағыла балдар эки бала көпкө чуркады Қуып жете албады эч кем қайрылбады. муну бошогон балдар жер кучактап жығылды. кылчаюудан коркушту одон чочушту эси чыккан эки бала кучакташып калч калч калтырап улутуна бышактап жатып уктап калышты эми балдар бул жерде текстти карагыла бул жердеги текстте баардыгы эле баяндоо кебине кире турган сүйлөмдөр менен аяктаган эми балдар экинчи текстке көңүл бургула о улуу дайра энеси ай эгер сага тоом коруп кулатса муштумдай таш сыяктанып түбүңө чөгөт кылым карыткан карагай кесип кулатса чабындыдай толкунуңа кетет эмесе эки көздүн эки чечекейиндей болгон мобу адам баласын муздак койнуңа ал жер үстүндө бул экөөнө орун жок аны сага айтып айтпай эмне өзүң көрүп турасың жылдыздар адам болсо көккө батмак эмес балыктар адам болсо сууга батмак эмес аны сага айтып айтпай эмне эмесе ач койнуңду ал эки наристени алып кет эми балдар ушул текстти карап ой жүгүртөбүз балдар бул жерде текстте негизинен баяндоого арналган жана ой жүгүртүүгө арналган тексттер камтылып турат эми балдар ушул жерде бул жерде сүрөттөөгө алынган эч нерсе жок э балдар бул жерде бир гана баяндап айтып берип жатат бул текстте балдар сүйлөмдөрдүн тизмеги бир гана баяндоо менен ой жүгүртүү кебине таандык болуп саналат себеби бул жерде тексттин көпчүлүк бөлүгүндө баяндоого жана ой жүгүртүүгө камтылган сүйлөмдөр менен турат эми балдар сүрөттөө кебине көңүл бургула ага башка текстти алабыз эми балдар сүрөттөө кебине текст алабыз бул жерден бугу эне турат эки көзү балбылдап балбылдаган көздөрү муңайым тиктейт өтүнүчтүү тиктейт он сегиз айры мүйүзү аркайып жонун жышып койгондой жымсал сулуу көркөм желини таза кан тамырлары көрүнүп ийип турат эки балага мээримин салып бул текстте балдар сүрөттөөгө арналган бөлүгү ушуну деп айтсак болот туурабы э балдар себеби бул жерде бугу эненин кандай көрүнүп тургандыгы баардыгы сүрөттөлүп жазылып турат мына ошондуктан бул текст балдар сүрөттөөгө кебине таандык текст болуп саналат эми балдар ой жүгүртүү текстин алсак балдарым мына эми мен силердин энеңермин мен силерди ак кардуу алкак ала тоосу бар күмүштөй теңир тоосу бар боордо токой жери бар ортосунда ысык көлү бар жерге алып барамын кыргыз тукуму курут болуп кетээрде экөөң элдин атын өчүрбөй тукум уласын укум тукумуна мекен болсун деп мен ал жерди теңирден сурап алдым балдар так секирип кубанды мүйүздү бугу эне соңуна чуркап алды жүрөр жол алыс учу кыйыры жок жерди бир четинен бир четине узак жолдо балдар ары, арып ачты алдан тайды бугу эне балдарын ак сүтү менен багып отурду күн ысыгынан көлөкөлөдү суук түндөрдө бооруна кысып жылытты демек балдар биз бул текстти окуп чыктык эми балдар талдайлы бул жерде мен силерди ак кардуу алкак ала тоосу бар күмүштөй теңир тоосу бар боордо токой жери бар ортосунда ысык көлү бар жерге алып барамын деген сүйлөмдөрдүн баардыгы биригип келип бул сүрөттөөгө арналды ал эми калган бөлүгүндөгү тексттин баардыгы балдар ой жүгүртүү кебине таандык болуп саналат мен силерди алып барамын деп жатат бул жерде ошол жерге алып барып ошол жерде укум тукумуңарды улайсыңар деп жатат ошондуктан бул тексттин калган сүйлөмдөрдүн баардыгы биригип келип ой жүгүртүү кебине таандык болуп саналат балдар демек бүгүнкү сабагыбызда сүрөттөөгө арналган тексттерди ой жүгүртүүгө арналган тексттерди баяндоого арналган тексттерди карадык бүгүнкү сабагыбызда эми балдар силер кыргыз адабияты китебиңерди алып андагы өтүлгөн темалардын ичинен сүрөттөөгө арналган текстти таап жазып мага жөнөткүлө кайтарым байланышка чыккыла саламатта калгыла